Так, бул Ош шаарындагы ХБКга кире берген жер. ХБКдан бул жак ошол ичкериден, аэропорт тараптан чыккан жол. Могул светофор эсепте бир жумадан бери иштебейт. Тагыраагы, кызылы кайсы, жашылы кайсы экени билинбейт да. Кызыл жанганда өчүп калат, иштебеген, свет жоктой болуп. Ал эми жашыл жанганда жанат, бирок ошол жашыл жанганга чейин кызыл экени билинбейт. Дополнительный кошкондой көрүнөт да иштеп аткан. Анын аркынысы иштейт. Ушул светофорду дагы бир карап койсо, анан бузулуп калгандан кийин ошол боюнча бирөө кабар албайт, бирөө карабайт. Билбейм, эмнегедир бизде ушундай кайдыгерлик да. Жөнөкөй эле бир мастер келип туруп, ичин ачып, оңдоп койсо болот да. Ошол светофор ушу бир жумадан бери эле ошондой да. Кээде ошол светофор иштебей атат экен деп бирөө салып жүргөн болсо, азыркы турган жерден нарактан чыккан, оң жактан чыккан машина менен кагышат. Ошону тиешелүү кызматтар, эгер ушул видеону көрүп аткан болсо, реакция кылып койсоңуздар, жакшы болмок.